Атуга кетесиңер жок болсо. Бирок мен жок, атуга кетсе сразу козуйорум. Келиштик от нам больше достанется. Оспон тежегилер, мен кол ичмейм. Алексей Сидоров, азыркы тумардын директору. Мен новости окуп атам да, мен мон чегим да. Аасы болсо аварай дегем. Анан аны кайта монтаждайсың. Монтажда бүтүп, сохранить этейин десе, компьютер өчүп калат. Мен демократичный человек. Сөйлөп туруп, суалак сказал. Алтынчы текүскө бирден деген терезе дүйнө болду болду чыгарды. Тиги лаборант кызы да болду болду. Асиядагы буюрса ошондо иш план түзүп, иш жүргүзүп калган. Анан жай ою жанытын бар бул Гүлзира. Кумурска ручка. Кумурска. Анын жанында кем калышпаган. Анан кол ирисине тартат кылып ручкасы бар. Митингтер ошолор уюштуруп керек болсо азыр биздин бийлик биринчиге ошо биздин коммуникацияга карашып атат да мисалы. Условно респондент. Как объяснить? Жүрөгүмдүн ай башындай амадашкандай ай өңдөнүп алкоручулардан мени жаман көрүп калбасың жартылдайсың сен акмаңдай о деген ырдасак жаштыгы ай багында.